Assalamualaikum hurmatly görüşler. Biz buna bugün şu Karaman kalasında kadimki suyunun padişahı деп аталған Yunus Emre'nin kutlu şu mavzoleyinde gümbözünün yanında turabız. Buna ушул жер Yunus Emre'nin suyu koyulgan жер экен. Мына сүйүнүн падышасы деп бери болгондо 7 кылым, ары болгондо 8 кылымдан бери айтылып келе жаткан улуу инсандын тарых таржымалары түрколог окумуштуу филология илимдеринин доктору Кадыралы Конкойгайдан суроо менен бүгүнкү сөзүбүздү баштасак. Yunus Emre demek bu 13. kılımdardaki Türk ruhu demektir. Oşondan beri kança kılım ötse dağı Yunus Emre özünün çağırmalarıyla Sufizi filosofiyası arkalı özünün bu süyülerdin padişası degen şunday akındık, lirikan ırdagan, mahabat ırdagan, geremet can dünyası menen bugünkü çeyin özün unutturbay kança kılım ötse dağı Türk dünyasında bugünkü günde günün жашап жатқан абдан белгилүү акыныбыз. Акындын негизги чыгыштагы түркмөндөрдү. Анын чыгармаларынын баардыгы Yunus Emre'nin чыгармалары бүгүнкү кыргыз ошол Yunus Emre жазган 13-кылымда кандай жазса бүгүн кыргыз окуса да ошону түшүнө турган чыгарма. Бул маселе Кыргызстанда жакшы колго алынган жок. Yunus Emre'nin мурастары кыргыздар бүгүнкү күндө толук тааныш эмес. Bir ganeke Altınbek İsmailov деген Manas Üniversitesi'nin бүтүрүүчүсү, азыр таланттуу акыныбыз кичинекей bir бөлүмдөрүн анча-мынчаларын кыргызчага которду. Башка Yunus Emre жөнүндө маалымат бизде жок. Ошондуктан Yunus Emre'nin кабрынын мүрзөсүнүн жанында туруп, ушуну bir каалап кетсек, кыргыздар өзүнүн 13-кылымдагы Yunus Emre'sин кайрадан тааныса, кайрадан таанып билсе, ошонун керемет жан дүйнөсү менен бүгүнкү маңкуртташып бара жаткан дүйнөбүздө кайра бир жаңдытса, кайра жаралуусун Yunus Emre сыяктуу таза нукура акындын ой акылы менен философиясы менен жаңдытса деген тилек айткым келет. İlim emez, iliming, için kazıp girbeseng, köp okugan paydasız, kim ekenin bilbeseng. Oku degen Kudaydı, oylogongo maşıgı, okugandı bilbestik, oyun zooko aşıgı. Köp okudum, bilem dep, kaalaşınça jagaldan, a bilbeseng Kudaydı, ayırman jok şamaldan. Yunus Emre'nin şu tarih tarjımalын айтаардан мурда мунун өмүр баянына кыскача токтолсок. Тарыхый маалыматтар боюнча Yunus Emre качан жана кайсыл жерде туулгандыгы так көрсөтүлгөн эмес. Болжолдуу түрдө гана жана сиз сөз башында айткандай 13-кылымдын аягы 14-кылымдын баш чендеринде жарык дүйнөгө келген деген гана учкай маалыматтар айтылып жүрөт. Чындыгында Yunus Emre'nin жазган ыр саптарына өзүнүн таяна турган болсок, ошол бүгүнкү Anadolu жергесинде төрөлгөндүгү бизге айкын далил. Yunus Emre адабиятка, башкача айтканда, түрк тасаввуф же болбосо ислам түрк суфи адабиятына качан жана кантип келип калды деген суроого жооп беришибиз керек. Бул ошол 13-кылымда, башкача айтканда, жана крестүүлөр жортулуу батыштан каптап, же болбосо монгол баскынчылары бул тараптан каптап кирип, түрк жергесинде башаламан, ызы чуу, такталашуу, коррупция гүлдөп өскөн доордо бул жарык дүйнөгө келген акын ошол учурда түрк элинин оор турмушун, кайгы касиретин өзүнүн көзү менен көрүп, жүрөгү менен сезип, жүлүнүнөн өткөрүп, анан кийин адабиятка алгачкы кадамын таштайт дагы. Бирок бул биринчи өзүнүн алгачкы ырларын ошол суфистик, башкача айтканда диний тасаввуф деп коет түрктөр, ошол адабиятка таянып, анан ошол Кулкожо Ахметтин таасиринде калып, суфистик, мистикалык ырларды жаза баштаган. Албетте көпчүлүк окумуштуулар муну жөн гана
куржунун далысына салып алып, эл кыдырып, аса таягын колуна алып алып, элдердин жашоо турмушун көрүп эле жүргөн дервиш думана же болбосо бир жөнөкөй карапайым адам деп сүрөттөйт. Ал эми айрым түрк окумуштуулары бул пикирлерди четке кагып, жок, Юнус Эмре тек гана аса таягын колуна кармап, куржунун асынып алып эл кыдырып жүрүү менен чектелген эмес. Бул кезегинде медреселерде окуган, таалим тарбия алган, арабча, фарсча үйрөнгөн, анан кийин бир жогорку деңгээлге чыккандан кийин гана өзүнүн алгачкы ырларын жаза баштаган деген пикирлерди дагы айтышат. Мен муну изилдеп жүрүп өзүм таптым, ушул фактыга, маалыматка ынандым. Биз баарыбыз жакшы билебиз, 13-кылымга чейин Анадолу жергесинде илимий эмгектер араб тилинде, ал эми көркөм чыгармалар, ырлар көбүнчө фарс тилинде жазылып келген. Юнус Эмренин кыйындыгы, Юнус Эмренин адабиятка кошкон негизги салымдарынын бири бул ошол салтты бузуп 13-кылымга чейин ырлар фарс тилинде жазылып келген болсо, бул ошол жергиликтүү калктын, түрк, байыркы эски түрк тилине таянып, өзүнүн туңгуч ырларын эң алгачкы жолу түрк тилинде жазган акын. Мына ошол Юнус Эмреден кийин гана түрк акындары Юнус Эмрени туурап, ошонун жолуна ыгына түшүп, өзүнүн ырларын, чыгармаларын түрк тилинде жаза башташкан. Сура Кудай, акыйкатты баяндайм, соболуңа жооп берем, аянбайм. Күнөө кылдым, жан дүйнөнү канаткан, кантем эми кудуреттүү жараткан. Түк түшүнбөйм, бир нерсени билбедим, туулбай жатып мен эмнеге кирдедим. Адеби жок, жин шайтандар жердеген, ачтым көздү, зындан турган жерде мен. Ачкалыктан капастарда жек көргөн, адалын да, арамын да жеп көргөн. Кыл көпүрө куруп турсуң зарыл деп, көрө каттын тузагынан арыл деп. Көпүрөдөн өткүнүң деп муңайтпа, кантип өтсүн кылдан адам кулайт да. Экинчи жаңылыгы, Юнус Эмре башында Хажы Бекташ деген өзүнүн устаты болгон, ошол суфий агымдын ири өкүлдөрүнүн бири, ошонун колунда тарбияланган. Бир элдик айтымдарга, уламыштарга караганда Юнус Эмре ошол Хажы Бекташтын алдына барат. Себеби ачарчылык өкүм сүргөн, элдин башына оор турмуш түшкөн кез болот. Ошондо Хажы Бекташ өзүнүн буудайын, элге таанымал, мартабалуу бай адам болгон, буудай таратып атканын угуп калат дагы. Юнус Эмре барып, андан буудай сурайт. Буудай сураганда Хажы Бекташ өзүнүн кызматкерин жөнөтөт Юнус Эмреге, эшиктин алдына келген. Сен барып Юнус Эмреге айт, биз ага бата беребиз. Анда Юнус Эмре айтат, мен Хажы Бекташка талаадан долоно терип келдим, ошол долономду белек катары бергим келет. Анан эгер мүмкүнчүлүгү болсо, мага да бир аз буудай берсин, үйүмдө үй бүлөм кыйналып атат, ошолордун курсагын тойгузушум керек деп кайрылганда, Хажы Бекташ кызматкерине айтат, сен бар дагы талаадан терип келген ар бир долоносуна бирден бата берем деп айтып атат, ошого макул болобу экен, сурап көрчү дегенде, кызматкер барып Юнус Эмреге айтат, сенин ар бир даана долоноңо бирден бата берем деп атат Хажы Бекташ, буга кандай дейсиң? Жок, менин бата менен курсагым тоймок беле, үйдө үй бүлөм ачка кезери болуп турат, андан көрө буудай берсин дегенде, кайра барып айтат, анда кайра жөнөтөт, ар бир долоного 10дон бата беребиз, ушуга ыраазы болорбу экен, сурап көрчү дейт. Анда кызматкер келип Юнус Эмреден сурайт, ушинтип айтып атат Хажы Бекташ десе, анда Юнус Эмре айтат, жок, мен силердин батаңарды суранып аткан жерим жок, мага буудай керек, ачкамын десе, анда Хажы Бекташ айтат, жок, биз буудай бере албайбыз, кааласа бата алсын, кааласа кете берсин дегенде, Юнус Эмре макул болбой кетет дагы. Жолдун ортосуна келгенде жарым жолдо ойлонот, ай, мен ушул жерден туура эмес кылдым, ушундай мартабалуу, Кудайды аарыган таанышман адамдын батасын алсам, мага буудай өзүнөн өзү эле келмек, аттиң деп кайра жолдон кайрылып, Хажы Бекташтын үйүнө барып, анан айтат, мен ыраазымын, батаңарды алам дегенде, Хажы Бекташ, кечиктиң, мындан ары болбойт, мен бир сөзүм эки болбойт, эми сен ала турган батаны мен Таптук Эмре деген кишиге бердим,
кааласаң ошол кишиге барып ошонун колунда кызмат кылып батаны ошондон сурап ал деген да. Артына кайрылып анан ошол Таптык Эмиренин үйүнө барып 40 жыл Таптык Эмиренин кызматын кылып анын отунчусу болуп от жагары болуп талаадан 40 жыл отун терип келет. Айтымдарга караганда бир да жолу Юнус Эмире өзүнүн устаты Таптык Эмиренин үйүнө бир дагы ийри жыгач алып келген эмес экен. Дайым түз отун кесип келип ошонун кызматын кылып батасын алып ошонун казанында кайнап бышып анан суфизмдин бизче айтканда сопучулук өнөрдүн баягы сырларын үйрөнүп бышып жетилип ошол эле учурда медреселерге барып сабак окуп билим алып казанда кайнап анан кийин жогорку деңгээлге чыккандан кийин бүгүнкү күндө эскирбей окулуп жаткан ырларын жазып калтырып кеткен. Бата менен ер көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт деген bir айтылган улуу сөз бар. Колго Жокмат атанын bir 4 сап ырын мисал келтиргим келет. Бул үйүм дебегин, үйүң талаа чырпыгы, малым дебегин, малың талаа чымчыгы деп жалпы элге журтка өз замандаштарына ошол эле учурда бүгүнкү муун келечекке чейин бардыгына ойлоно турган улуу философиялык ойдо айтып койгону бар эмеспи? Эми рас бул Юнус Эмире Колго Жокмат атанын шакирти болгондон кийин ага таасирленип жазган ырлар болушу мүмкүн да. Ооба, сөзсүз түрдө бар. Эгер мүмкүн болсо китепти карап ушул китепке кирген айрым өзүм которгон саптарды окуп берейин. Бул мындай дейт: кыяматты унуттуң деген ыр. Даяр ашка көндүрүп, тулку бойду куруттуң, дүйнө мүлккө сыйынып, кыяматты унуттуң. Ажал адам баласын топуракка ээ кылат, акыр турпак болгон соң, ал дүйнөнү не кылат? Акылы жок пенделер дубал, сарай салышат, алар бир күн ыдырап, тегиз кулап калышат. Ачкан курсак кампаят, иштеп колду жоорутсаң, ажылыгың татыбайт, көңүлдөрдү оорутсаң. Кереметим укмуш деп, мактангандар түгөнбөйт, керемети бар инсан өз напсисин жүгөндөйт. Анык напсин тыйгандар туура жолго жөнөгөн, андайларды Мухаммед о дүйнөдө жөлөгөн. Көрсөтпөсө жараткан өзү сага жардамын, куткара албайт мейли миң пайгамбарды жалдагын. Чындык үчүн чыркырап, Юнус кыркыл кыйылгын, чын дербишмин деп жүрсөң, жаратканга сыйынгын дейт. Карабайсызбы керемет саптарды? Bir kez gönül yıktın ise bu kaldığın namaz değil, kıldığın namaz değil. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değildi. Bir yolu gönlündü çıksan de, gönlündü oğurtsan de. Bu cesavanın namaz bolboyttu. Namaz bolboyttu. 72 uluttu dağı 72 uluttun dağı kolun yüzün juusan dağı göңүлдөгү кир кетпейт. Эң туура. Бул ушундай бир керемет философиясы мыкты акында. Мына ошо Юнус Эмиренин кабыры. Ушул кабырды кыргыз билсе, жазгандары кыргыздар үчүн бүгүн абдан керек. Ушул жерде сүйүүнүн султаны деген сөзгө жооп берчү учур келди. Бул адам менен Кудайдын ортосундагы сүйүүнү, махабатты даңазалаган адам баласы качан гана Кудайды жаратканды чындап жан дилинен, ак дилинен сүйгөндө ал бардык нерсени сүйөт дейт. Кудайды сүйгөн адам башка адамдарды да сүйөт. Кудайды сүйгөн адам жаратылышты, табиятты, болуп жаткан нерселерди, кыскасы ал бардыгын тегиз, текши, чындап жана өмүр бою сүйөт деген философияны айтат дагы бир ырында Кудайга болгон өзүнүн сүйүүсүн даңазалап, ушунчалык
жогорку деңгээлдеги аң сезимде турат дагы жаратканга кайрылып сүйөм сени деген бир ырын жазат да. Эгер кааласаңыз азыр ошол ырын сөзүбүз куру болбош үчүн мен сизге окуп берейин. Жолуң тандап акыйкатты жалаткан, жандан артык сүйөм сени жараткан. Мен өзүмдө эмесминби шегим бар, менден башка өзөгүмдө меним бар. Бардык жерде барсың эгем билгизем, бирок кантип өзөгүмө киргизем. Кайда кеткен өзүмдү мен көрбөймүн, кийим кийип жүргөн менен көңдөймүн. Кээси тинтсе жараткандын дарегин, кай бирлери издейт анын данегин. Кимге эгем жактан келсе шоолалар дейт, күндөй күйгөн демек анда шоола бар. Сүрүп менди өзөгүмдөн чыгарган, сенин сүйүүң дартка даба ашып алган. Керек болсо дин жобосун сыйрам, Кудайга мен андан күчтүү сыйынам дейт. Көрдүңүзбү кандай өзүнүн ички сезимин, ички туюмун, Кудайга болгон сүйүүсүн ушунчалык жогорку деңгээлде туруп даңазалап атат, жар салып атат. Эми Алтынбек мырза, биз өткөндөрдүн кадыр баркына жете албай, келечектен бир жакшы нерсени үмүт кылбашыбыз керек да. Мына ошонун бир далили өзүң бүгүнкү күндө алакандай китеп менен ичине ааламды батырган Юнус Эмиренин тандамал саптарын алып келип элге, журтка жеткиргениңин өзү бул бүгүнкү өнөр ааламындагы бир жакшы чоң жетишкендик деп мындай корунбай эле айтсак болот. Көз каранды эмес дербиш таажыга, көрчү күчүн жылуулуктун жалында. Барбай издеп Мекке менен ажыга, билсең Кудай жүрөгүңдө жаныңда. Жан дүйнөсүн жараласаң пенденин, жай намазга жыгылганың жарабайт. Айткандарын уккун Юнус Эмиренин, андай сыноо эч нерсеге карабайт. Юнус Эмиренин ырлары бүгүнкү күндөгү адамдар үчүн аба менен суудай зарыл нерсе да. Мисалы үчүн ошол мындан 7 кылым мурдагы чечилбеген проблема, дүйнөлүк масштабтагы проблема дал бүгүнкү күндө да жашап жатат. Ошол учурда туруп алып, акыр заман келатат, эй адамдар, көзүңөрдү ачкыла дейт дагы, акыр замандын белгилери кандай деп туруп, анан бизге айтат. Акыр заман жакындаганда элдин арасында кандай көрүнүштөр пайда болот дейт дагы, бизге өзүнүн саптары аркылуу жазып калтырып кеткен. Эгер уруксат берсеңиз, мен 2 сап түркчө ырындагы кошо айта кетейин, баягы окурмандар үчүн жакшы болот. Себеби мен түрк тилинен которгом, оригиналынанчы. Жөнөкөй, таза 13-кылымдагы түрк тилинде жазылган. Мына ушул 12-13 кылымдарда ушул Борбордук Азиядан биздин ата бабаларыбыз менен чогуу ошол бүгүнкү жалпы Түркия ааламы деп аталып аткан бул улуу мухиттердин жээгиндеги жерди ошол мезгилде барып ээлеп атышпайбы? Ошон үчүн бул улуу көк түрктүн тили, же болбосо улуу кыргыз дөөлөтүнүн тукумун улаган, жолун жолдогон бүгүнкү түрк тилинин өзөгү. Туура, сөз кезеги келгенде айтпаса, сөздүн атасы өлөт дейт. Ушул жерден бир жакшы нерсе оюма түшүп атат. Тарыхтан белгилүү болгондой, азыркы Анадолу жергесинде жашаган түрктөр 13-кылымга чейин Орто Азияда биз менен чогуу коңшулаш болуп жашашкан. Ушул жерден кеткен. Анадолуга суфизмдин уругун, данегин алып барган Юнус Эмире ушул жерден алып кеткен. Кулкожо Ахмет, биздин жердешибиз Кулкожо Ахметтен алып кеткен ошол жака. Жазылык Кулкожо Ахмет алып берген ошол уругун, данегин. Орто Азиядан алып кеткен данек Юнус Эмире бүгүн көктөп, өнүгүп, чоң чынар терекке айланып, анан кайра өзүнүн башатына ушул Юнус Эмиренин китеби аркылуу чырпыгы келип олтурат да. Мен мунун чырпыгын, көчөтүн алып келип, кайрадан Кыргызстанга эктим. Буюрса бул чоң бир бакка айланарына, чынарга айланарына ишенем.
тилек кылам. Анда сөздөн ырык өтөлү дагы 2 сап түркчө ырын окуп, андан арты кыргызча котормосуна өтүп кетейин. Акыр заман деген ырында мынтип айтып атат. Ишитин эй улуулар, ахыр заман олусар, сак мүслүман сейректир, ол да күмән олусар дейт. Эми кыргызчасына. Ай адамзат, кыямат, кантип болот дегиң бар, аз кездешет мусулман, аларга да шегим бар. Таанышмандар бузулуп, туура жолго түшүрбөйт, дербиштердин айтканын эл тыңдабайт, түшүнбөйт. Жоомарттыктан айрылган, атка минер хам болот, жегендери арам эт, а ичкени кам болот. Жаман жолго баскандар арам менен чулгашат, жерден тажал чыкканда жапатырмак чуркашат. Бири-бирине көз арткан элде дөөлөт жыйналат, бирок алар кыямат болгон кезде кыйналат. Акын Юнус андыктан сүйүү сага жар болот, а сүйгөнүң жараткан өзөгүңө жар болот. Демек бүгүнкү күндөгү адамдардын жашоо турмушун ошол 7 кылым мурда туруп алып алаканга салгандай айтып берип атканын карабайсызбы? Андан кийинки ырларына: курбу курдаш досторум, корком неге өлөм деп, кетирген көп күнөөмдүн акыбетин көрөм деп. Күнөөлөрүм өлгөндө көз алдыма тартылат, кантем анда деген ой көңүлгө так калтырат. Келип ыкчам дүйнөгө, көрөокатка кармалдым, кулдук кылбай Кудайга, азап мунга арбалдым. Кайран Юнус күнөөң көп, бет бардаңды сыйырсаң, кечет бирок жараткан, чын дилиңден сыйынсаң. Ушундай керемет саптарды айтып келип, аягында дагы бир ыры менен, 4 сап ыры менен оюн мынтип жыйынтыктатат. Көтөр башты, көрөокатка байланба, кайда качып кетмегелең ажалдан, көөдөн керип текеберге айланба, кайда житип кетмегелең ажалдан деп бизге чакырык таштап атат. Андан сырткары өтө өзгөчө баса белгилеп кете турган бир нерсе бар. Юнус Эмиренин философиясынын өзөгүндө сүйүү темасы турат деп жана айтпадымбы? Бүгүнкү күндө ЮНЕСКОнун кеңсесинин кире беришинде Юнус Эмиренин 2 сап ыры жазылган. Сүйөлү, сүйүлөлү деген. Жалпы окурмандарга белгилүү болгондой, 1994 жылды ЮНЕСКО бүткүл дүйнөлүк Юнус Эмире жылы деп даңазалаган, жарыялаган болчу. Мына ошол күндөн тартып бүгүнкү күнгө чейин ошол кеңседе Юнустун 2 сап ыры жазылып илинип турат. Ал сүйөлү, сүйүлөлү деген ырдан алынган. Азыр мен жанатан берки экөөбүздүн маегибизди, сөзүбүздү жыйынтыктоо иретинде Юнус Эмиренин ушул саптарын окуй кетейин. Жарык нурга дүйнөнү жалгыз эгем толтурат, сен өзүңдөн тап аны, сени менен олтурат. Тирүү жүргөн пенделер түркүк эмес, коноктой, өткөндөр бар, а бирок өз Кудайын тоготпой. Туура дурус жүргөнгө тигил дүйнө узакта, көз жумгандар кайрылбайт, колу буту тузакта. Сүйүлөлү, сүйөлү, сенегиштер жеңилдейт, эч бир жанга бул дүйнө энчиленип берилбейт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, албетте бул Юнус Эмиренин ырлары 8 кылымдан кийин кыргызча жаңырап жаткан Алтынбектин котормосунда. Алтынбек ушул жерде сөз оңуту келип турат. Бул Юнус Эмире ошол 8 кылым мурда, тагыраак айтканда бул 14-кылымда, 13-кылымдын акырында, 14-кылымдарда ушуну түркчө кантип ушу даңаза кылган экен. Ошону телекөрүүчүлөрүбүзгө түркчө түп нускасын айтып окуп койсоң. Макул. Севелим, севилелим. Хак жихана долудур. Кимселер хаккы билмез. Onu sen senden iste. Ol senden ayrı olmaz.
Dünyaya inanırsın, rızka benimdir dersin. Niçin yalan söylersin? Çün dediğin olmaz. Ahiret yavlak ıraktır, doğruluk key yaraktır, ayrılık sarp firaktır, hiç giden geri gelmez. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Балким ушул саптардын азыркы түркчө окулган саптардын ичинен бери болгондо 50-60% сиздерге түшүнүктүү болду деп ойлойбуз. Ötöt ömür zakımdap, öcörlöngön kuyunday, ketkenine tangalam, közirmemçe tuyulbay. Kökürökö can konok, Kudaydı pir tutungan, kuştay uçat bir günü kapasından kutulgan. Gördünüz mü? Ömür, can kapasından uçup çıkıp ketken kuş siyaktı, uçup ketip. Adam pende, çoğ savak, algın gelse beyitten, ak söğüktörдүн azırkı, abalın gör geyitken. Baylar kayda bezildep, baylığına sıyıngan, azır görsöň bir kepin, anın bарын sıyırgan. Kanzadalar kayakta, kan sarayga sıybagan, kara tamda tüneşöt, kum töşөгүн жыйбаган. Сулуу кыздар бар эле, сезимдерди туйлаткан, ажал деген алардын айдай жүзүн кыйраткан. Жатат бектер bir кезде, жан сакчылар кайтарган, беги кайсы кулу ким, барбы азыр айта алган дейт. Көрдүңүзбү? Демек качандыр bir кезде өзүнүн байлыгына сыйынган, мансабына манчыркаган, сулуулугу менен элдердин көзүн кызарткан адамдар дейт. Каза болгондон кийин, о дүйнөгө кеткенден кийин алардын сөөгү калып атпайбы агарып. Ошол сөөгүнө карап айтып атат. Кимиси бай, кимиси кул, кимиси аял болгон, кимиси эркек, кимиси бай, кимиси кедей болгон, мага айтып бергилечи. Көрсө адамдар жаралганда бирдей болуп жаралат. Каза болгондо бирдей болуп ол дүйнөгө кетет. Бул дүйнөдө топтогон байлыгыңар, бийлигиңер, мансабыңар утурумдук нерселер. Ага көп кызыкпагыла, көз артпагыла дейт. Улуулардан калган улуу нускаларды элге жеткирүү аракетинде жүргөн сенин ишиңде да ийгилик болсун Алтынбек. Кудай жолуң ачып, ушул Юнус Эмре атага окшогон жана башка бул түрк ааламында аты даңаза болгон улуу инсандардын элге бүгүн жетпей жаткан жакшылыктарын жеткирүүгө аракет кыл. Ошого жараткан күч кубат берсин деген тилекти айталы. Ар бирибиздин көкүрөгүбүздө, ар бирибиздин жүрөгүбүздө Кудай деген улуу сезим, Кудайдан коркуу сезими, эки дүйнөнүн эгеси болгон, жаратканга болгон сый урматыбыз болсо, жашообуз жакшылыкка баштанып, жакшылыкка бурулар деген тилек, үмүт менен бүгүн көрсөтүүнү жыйынтыктайм. Кийинки көрсөтүүлөрдөн, кийинки жакшылыктардан амандашканча саламатта калыңыздар.